кыргызстандын аймагында жүргөн тажик жарандары беш өткөрүү пункту аркылуу чыгып кетсе болот бул тууралуу кыргызстандын тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди маалыматка ылайык министрлер кабинети тарабынан убактылуу чектөөлөрдүн киргизилишине байланыштуу кыргызстандын аймагында жүргөн тажикстандын жарандары кыргыз тажик чек арасындагы төмөнкү өткөрүү пунктары аркылуу гана чыгып кете алышат алар колонду кайрагач кызыл бел бордөбө карамык ошону менен бирге министрлик убактылуу чектөөлөр тажикстандын жарандарына чет мамлекеттердин дипломатиялык өкүлчүлүктөрүнүн жана эл аралык уюмдардын кызматкерлерине жайылбай тургандыгын белгилейт эске салсак буга чейин кыргызстан тажикстан менен чек арасында убактылуу чектөөлөрдү киргизген болчу